Бишкек тетсіне байланышты қозғылғын қылмыш іштерінің алқағында сұрақ беріп жатқан мұртағы жана азырқы жетекшілердің саны жетіге жетті. Бүгін ұлттық энергетикалық холдинг кешқанасының мұртағы төрағасы Айбек Калиев қармалды. Ал Бишкек жылылық электр борборын жаңылу долборын ішкі ашыруда коррупцияға тиешесі бар деп шектелуді. Бұға шейін Айбек Калиев Бишкек тетсіндегі авария жана модернизациялығы байланышқан қылмыш іші бойынша ОКМК тарауынан екі жолы сұраққа шақырылып, ертесі күні еле жүрегі ауырып, ауруханаға жатқырылған. Андықтан атқа Мінер орқанадан шығар мен уақытлы қармаушы жайға кіргізілген бе же үйіне қармалған бы белгісі бойдан қалуда. Атайын қызмат бұл бойынша мағлұмат беруден баш тартты. Кече кечинде эле УКМК тарабынан Жалал Абад шаарынын мэри, электр станциялар ишканасынын мурдагы директору Салайдин Авазов менен анын орун басары Жолдошбек Назаров камалган болчу. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлаганда экөө тең Бишкек жылдык электр борборунда жыл башында болгон аварияга байланыштуу ачылган кылмыш иши боюнча сурак берип жатышат. Азыр кармалып суракка кармалып суракка тартылып аткандар булар на исполнительском уровне вот. Булардан жогорку уровеньде болот болуш керек. Биз пүт оборудованиянын тизмесин алдык. Аларда да завышение бар да. Завышение болгондо да орусча айткандай в разы завышение. Ошолуп бул аягы эмес да, дагы мындай кармалор дагы болот болуш керек. Буга чейин Бишкек тетсине байланыштуу чуулгандуу кылмыш ишинин алкагында электр станциялар ишканасынын башкы директору Узак Кыдырбаев УКМК тарабынан кармалган. Ошондой эле ишкананын техникалык директору Алмаз Жусупбеков, ишкананын жетекчисинин мурдагы биринчи орун басары Бердибек Боркоев, электр станциялар ишканасынын модернизациялоо тобунун жетекчиси Темирлан Бримкулов да камалган эле. Канчалык ар бир ушул кармалган кишилердин үлүшү бар ушул кылмыш иште? Аны тергөө көрсөтөт да. Бул жерде тестте айтып кетсек, көптөн бери ушундай система түзүлүп калып турду. Жылдан жылга өтүп кетет экен, жылына жетекчи алмашат экен, эки жылда жетекчилер алмашат экен. Ошондуктан баягы жоопкерчилик как будто мындай түзмө түз жооп бере турган киши жок болгондуктай болуп атат. Бирок баары эле жооп берет жок. Ал сотко барганда кимиси күнөөлүү, кимиси күнөөлүү эмес деп соттоп атат. Атайын кызмат тарабынан камалган кызматкерлердин тизмеси узарып бараткан менен февралдан бери Бишкек жылдык электр борборундагы авариянын себептерин иликтеп жаткан парламенттик комиссиянын тыянагы бүгүнкүгө чейин чыга элек. Бирок азыртадан эле корутундунун долбоору менен макул болбогондор бар экен. Ал жерде чуулгандуу ишке тийиштиги бар атка минерлерди жоопкерчиликке тартууда кимдир бирөөлөрдү калкалоо аракеттери болуп жатканы айтылууда. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, элдин кызыкчылыгы үчүн бардык тийиштүү мыйзам чегиндеги чаралар көрүлөт, ошондой сунуштар берилет деп айтат элем мен. Эми азыр ошондой эле укук коргоо органдары тарабынан дагы кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүп, бүгүнкү күндө өзүнүн кадамдары болуп жатат. Депутаттык комиссиянын дагы корутундусу менен ошол тийиштүү мамлекеттик органдарга, мамлекет башчы, жогорку кеңештин төрагасы, өкмөткө анан тийиштүү укук коргоо органдарына дагы ошол корутундуусу жөнөтүлөт деп ойлойм мен. Анан ошонун жыйынтыгы менен атайын баа берилет. Бишкек тетсиндеги аварияны иликтеген депутаттык комиссиянын мүчөлөрү жакынкы күндөрү корутунду даяр болуп каларын билдиришүүдө. Учурда парламентарийлер териштирүүнүн жыйынтыгы боюнча өз пикирлерин жазып жатышыптыр. Андан соң жалпы корутунду даярдалып талкууга чыгарылат. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.